Апаке, ак сүтүңдөн айланайын, апакем. Мен сенин кандай киши экениңди билбесем, бул катты жазбайт болчумун. Сенин акылмандыгыңа, күчүңө, кайратыңа ишенип жазып олтурам. Акыр түбү менин кылган ишимди туура деп табаарсың. А менин айтаарым, биз согушту тилеп алганбыз жок, ал көп адамдын башына келген кыйын иш. Биз аны жок кылууга милдеттүүбүз. Мен согушта эрдик көрсөтөйүн деп эч эңсеген эмес элем. Мен өзүмдү эң бир асыл ишке, мугалимдикке даярдаган болчумун. Бирок заманам ушул экен: балдарга тамга таанытып окутуунун ордуна колума курал алып, жоокер болдум. Бир сааттан кийин мен мекенем тапшырган ишке барып, кайра кайтып келбеймин. Кош, апаке. Ыйлаба, эч ким ыйлабасын. Кош, Ала-Тоо! Сенин мугалим уулуң, лейтенант Майсалбек Субанкулов. Фронт, 1943-жыл, 9-март, түнкү саат 12.